Аллах Таала инсанды жаратты. Инсан, адам канткенде бактылуу болот дегендин формуласын, анын тартибин бизге көрсөтүп берди. Төрт сыпат, төрт сапат кимден табылса, бул адамдын өмүрү бактылуу болот. Эгерде төрт сыпат табылбай калса, бул адам, урматтуу бир тууганым, бактысыз болуп калат дейт. Анын биринчиси: ыйман келтиргендер. Экинчиси: салих амалдарды кылгандар. Үчүнчү шарты бар бул: бул акыйкатка бири бирин чакыруу деген сөз. Төртүнчүсү: бирин бирин сабырдуулукка чакыргандар. Адам ыйман келтиргенде, салих амалдарды кылганда, кыздар жоолук салынып, балдар намаз окуп, ыймандуу болуп жүргөндүн өзүндө кыйынчылык абдан көп. Андан кийин ыйманга, динге чакырган андан бетер кыйын. Баардыгыбыз бактылуу болгону келгенбиз го, бирок эмне үчүн бактылуу боло албай калатабыз кээ бир учурда? Анткени ошол төрт нерсени биз кармай албай атабыз.